быйылдан башлат. Аламга чыйыр салчу, айыл элинин турмушун чагылдырган биздин айыл көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы назарыңыздарда. Биз бул жолку чыгарылышыбызда Карасуу районунун Төлөйкөн айыл өкмөтүнө караган Кыргызстан айылы тууралуу айтып беребиз. Айыл элинин жашоо турмушу кандай? Шаарынын чегесинде жайгашкан Кыргызстан элинин жашоо турмушу кандай шарттарда жашап жатат? Алдагы мүнөттөрдө биз менен чогулуп алыңыздар. Кыргызстан айылы Ош шаарынын четинде, тагыраагы батыш тарабында жайгашкан эң жакынкы айылдардын бири. Айылдын инфраструктурасы шаардан кем эмес. Асфальт басылган түз жол, заңгыраган үйлөр айылдын көркү. Өнөрлүүлөргө бай, эли мээнеткеч, жаз алды менен жер тырмалап, дыйканчылыгын кылса, дагы бирлери төрт түлүк малын карайт. Дагы бири чеберчилик, устачылык менен өнөрүн улантып, айыл элине кызмат көрсөтүп келет. Аксакалдарынын айтымында бул айылга эл 1936-39 жылдарда отурукташа баштаган. Айыл 12 түрдө бирлешкен деп аталат. Айылда кыргыз, орус, түрк, чечен, азербайжан улуттарынын өкүлдөрү чогуу отурукташкан үчүн, бирге жашашкан үчүн биргелешкен деп аталып, бара-бара бирлешкен аталып калган дешет жергилүүлөр. 39 жылга айыл курулган. Да, ошол эле арава менен көчүп келишкен экенбиз да. Төлөйкөндөн көчүп келгенбиз да. Ошондо Аксуу бойгодогу үчүн деп коет. Бул жерде 2 кыл, 3 кыл эл бар. Ошондо бизде жапалак айылы бар. Бул жерде жапалактан келгендер бар, Кодого үчүндөн келген бар, Төлөйкөндөн келген бар. Төлөйкөндүктөрдүн бул жерде дагы айылы болгон. Мурун колхоз бол, мурун башталганда эле ушулар дагы колхоз болуп турган. Буяга араш элеп, буяга паткоз курулган. Мына 32-жылы мына да паткоз. Анан ошондон бизге бул жер тегиз экен деп анан бизге 50 гектар жерди бөлүп, райс ушул жерден архитектураны алып келип, көчө чыгарып, ошондо неме кылган да. Эми биз онда ушул жерге келгенден кийин туулганбыз да. Анан эми баягы неманда көргөнүбүздү айтып атам да, мен ушул жерде жашаганыбызды. Анан намынага 50-нчи жылы кошулуп кеттик. Бул Кызыл Кыргызстан болуп, Кыргызстан болуп колхоз болгондон кийин анан баягы кошуп неманан намына гана биз ошолка 50-нчи жылдары барып кошулуп калдык. Көп улуттуу айыл расмий түрдө Кыргызстан деп аталат. Айыл статусу 2000-нчи жылдары берилген. Бүгүнкү күндө Кыргызстан айылында 3250 адам жашайт. 524 кожолук. Ал бүгүнкү күндө Кыргызстан айылында эми ошол айылынын өзүнүн бүгүнкү күндө карап көрсөк жашыртуу боюнча ал Кыргызстан айылга биз бүгүнкү күндө спорт залына караганбыз. Анан кийин азыр мына 2019-го ушу 18-ден башталып 2019-да мектеби өзүңүздөр барып көрөсүздөр. Ошол дагы азыр бүгүнкү күндө каралып, Минфинден каралып, өкмөттөн каралып, азыр акчалар бөлүнүп, биринчи котловандар көрүлүп, бүгүнкү күндө азыр ошо астында турат. Андан кийин бул спорт залы жаштар үчүн. Мында кызыл пахтачы деп колхоз бар эле. Бүгүн тапшырдыңыз. Анан Сагынбаевтардын үй бүлөсү айылдагы үлгүлүү үй бүлөлөрдүн алдыңкысы. Топчубай аба менен Меңдайы мененин бирге түтүн булатканына быйыл 62 жыл болот. Бул аралыкта уул кыздарына татыктуу билим тарбия берип, небере чеберлеринин бактылуу чоң ата, чоң эне, тай ата, тай энеси. Балдарынын төрүндө аларга акыл насааттарын айтуу менен айыл тургундарына, айыл жаштарына кеп кеңештерин берип турушат. Бар. 5 кыз Кудай шүгүр, 4-та уул. Ушулардан азыр эми 36 небере, 33-та чебере болуп, турмушубузду жакшы куруп, мындай турмуш жакшы болуп калды. Эми Кудай каласа карыганда берсин эми дөөлөттө.
балалыгыбыз өтө кыйынчылык менен өттү. Калкоз убактарда канча кыйынчылык болгон, сапкоз убак болду. Азыр жакшы да, жашоо жакшы. Каалаган жаңга барасың, каалаган ишин кыласың, каалаганда жүрөсүң да. Бирок иштеш керек. Иштесе эле болот да. Эмгек кылыш керек. Та чаптык, мака чаптык, тамеки чаптык. Ошентип иштеп жүрдүк да, талаада 30 жыл иштедик. Анан пенсияга чыктык. Азыр эми заманды биз жакшы деп ойлойбуз, жакшы. Мына келиндер үйлөрүндө отурат. Биз бешигибизди көтөрүп талааларга барчу эле. Тешикти көтөрүп, үстүнө кетмен тартып, балабызды кучактап талаага барып, шыйпаңда шалчаны салып койду эле. Ошонун үстүндө чоңойгон балдар, Кудайга шүгүр, бардыгы жакшы чоңойушту. Мәлебиз менен ошондой болуп барчу эле. Ошондой болуп чоңойушту. Эми келиндер баары үйдө жакшы турмушта жашап атышат деп ойлойм мен. Жакшы. Айылдын так ортосунда жайгашкан нан бышыруучу цех айыл тургундарын жаңылышкан тандыр наны менен камсыздайт. Айыл тургуну Наргүл Кудаярова алгач пирожки бышыруудан баштаган ишканасы азыр чоңоюп тандыр нан, бөлкө нандарды күндө жаңы бышырып айылдыктарга таратат. Айылда бош жүргөн 7 киши жумуш менен камсыз болуп 10,000 сомдун тегерегинде айлык маяна алышат. Пирожкидан баштап ушул азыр ушуларды чыгарабыз, балдарга сатабыз. Биринчисин баштаганбыз. Биринчиси 2015 жылы күздө баштаганбыз, ошо сентябрдын 3-үндө баштаганбыз. Ошондон бери иштеп келатабыз. Ошо балдарга сатабыз, ошо күндүгү жаңы-жаңдан пышырабыз. Эскиси калбайт, күнүңкүсүн күндө пышырабыз, күндө беребиз, таза кылып беребиз ошо балдарга. Өзүдүкүлөр эле алышат. Кийин анан жапкандан көткөнбүз. Мынал немеде биринчиден камырыбыз жуурулат малда. Мында бир капты жууруйт. Бир кап салып жүрүп, эми азыдан жүрөбүз да, жарым каптан жүрөбүз. Өзү бир кап атат. Автоматы ошол жакшы жүрбөйт ошого. Анан кийин канча ун иштетесиздер, канча нан бышырасыздар күнүгө? Күнүгө биз так 600 нан пышырабыз. 600 нан пышырабыз. Балдарыбыз мындай кылып граммдап, нол жерге тизишет, ушул немеге толтурат. Бул граммы 500 грамм бул. 500 грамм ушу чыкканда 450 грамм болуп нан пышат, таяр наныбыз. Ошол нол жерге чекиштешет, ушул чекиштеп, анан ал жерге жабышат. Мына лепешкабыз бул 450 ушундай чыгат, анан кийин мындан кийин анан бөлкөгө азыр эми секин кошутабыз бөлкөнү. Бөлкөбүз 100 болот. Ошонун эсебинде 4 кап болот. Ушу суроо талап, эми айылдын суроо талабы. Эми мен өзүм технологмун, инженер технологмун. Анан жолдошум ушул жерге ачалы, мындай нан менен эме кылайлы дегенен ошо биринчи пирожок баштап, анан кийин ойлошуп ушу нанда жапсак болот экен. Элдер сурашат экен, элдердин немеси менен талабы менен биз дагы ошондой эме кылабыз. Чыгардык да нандарды. Анан кийин бөлкө сурашат. Бөлкөдө жаппайсыңар. И бөлкөдө ушу элге кызмат кылтабыз да. Ошо айылдагылар алат да. Негизинен анан могул жердеги магазиндер бар, дүкөндөр бар, ошолор алышат. Анан кеңешке барабыз, кеңешке апарып беребиз ошол. Ушул жердегилер алышат. Бир нанды канча сомдон сатасыз? Бир нанды биз бул жерде 100 сомго 3-6 нан сатабыз. Эми алге неме албай деп элдерге арзанба да, өздөрү муну 25 сом сатышат. А биз 100 сомго 6-10 беребиз. 17 сомдон ушундай туура келет да. Опто эле ценасында беребиз да. Бирден сатып алгандар деле ушундай 18 сом. Ошол. Анан кийин нар жака ошол муну 17 сомдон беребиз. Магазиндерге деле 17 сомдон апарып беребиз. Да, бөлкөнү ушул аппаратка жүрөбүз. Ушул аппаратка жуурууп, анан бул жерге кичине тындырып, бир жарым саат. Анан бул жака алып чыгып, бул жерде граммдашат. Граммдап, анан кийин мына калптарга салабыз. Мына калптарыбыз бар, буларды майлап ушуларга салабыз ар бирине. 500 граммдан салабыз, чыккан эс 440 грамм болуп чыгат. Анан кийин мынага салабыз. Мынаны пышат көтөрүлгөнү, бөлкөнүн формасын эме кылган мынага салып пышырабыз. Анан чыкканы мынал эме болот, мына бөлкөлөр. Өзүбүз сатып алганбыз анан. Мына серый. Мына серый бөлкө. Мынабыз ак бөлкө. Бунун граммы көбүрөөк болот серыйдыкы. Мынасы ак бул. Ошо. Буну цери диетический деп неме кылат, буну цериди көбүнчө. Бунун деле диетический. Буну эми цери деп ушуга талап бар да, элдерден талап бар цери, анан кийин бул деп. Ошого.
Бул деле ошондой эле пешканын нэмесинде сатылат. 17 сомдон сатылат. Ошондой эле ценада сатасыз. 50 сомго үчөөнү, 100 сомго алтоону беребиз. Бул деле ошондой ценада. Ишкерлик кылып акча табуунун жолун ойлоп, бир жагынан элди жумуш менен камсыз кылууну көздөгөн атуулдар да чыгууда. Бир жыл мурда эле ачылган мончо айылына мыкты кызмат көрсөтүп жатат. Жайында бассейнде сергисе, кышында мончосуна түшүп эс алышат. Кыргызстан айылынын эли темилге көтөрүп, бизге баня керек деп, ушул баняны салдык. Ушул Төлөкөн айыл өкмөтү бизге чоң салымын кошту, Кыргызстан айылындагылар чоң салымын кошту. Ошолордун салымы менен ушул баня бүттү, 5-6 ай болду. Кыргызстан элин жакшы келип, эс алып атышат, баняга түшүп, өзүбүз дагы Кыргызстан айылында жашайбыз. Балам Кыргызстан айылынан келип, ушул элдин демилгеси менен, чоң салымы менен ушул баняны курдук. Азыр жакшы. Бул жерде 10-15 адам иштейт. Кыргызстан айылынан келип иштешет. Жакшы, көп адамдар келип атабыз. Умсунай Кожо Муратова чеберчилик боюнча Кыргызстан айылында алдына адам салдырбайт. Ал үйгө керектүү жууркан төшөк, кооз, буюм тайымдарды, кийим кечектерди тигет. Жаштайынан үйрөнгөн өнөрүн өркүндөтүп, азыр үйүндө чакан ишкана ачып алган. Айылдагы иш таппай жүргөн бош кыз келиндерди айымдарды чогултуп, кыздардын себин бешикти жасалгалап, улуттук кийимдерди даярдап элдин кызматында. Өзүм кызыкчумун, мындай эле ушундай кол иштерине, эмелерин анан ушу заманга алайык дагы кыздын себин баштасамбы деген эме деп ушу баштап кеткем. Кудайга шүгүр, талаптар бар буга, кыздардын сеп кылганы айылдан, райондон, шаардан келет, көбүнчө шаардан келет. Ошол анан ушу иштерди кылып жатабыз. Биринчи ушул баштаган иштерим ушулар. Оймо төшөктөр, кийин баркытка басын жасалып кетти. Андан кийин туштук. Бул жасалышы өзгөчө экен да. Туштук сайма менен бүткөн. Кадимкидей эле сайма. Сайманы да бул 18-17 кылымдагы аялдын немесин биз жаңы иштеп чыкканбыз. Андан кийин бул курактар да кошулуп тигилген. Бул курак сөзсүз тигилиш керек. Каркыра депчи. Ак кара бирге эртишип жүргөн үчүн биз туштуктун төрт жагына тең койгонбуз. Мурункудай эле чачыктар, ал муну түскө карата муну ортосуна бергенбиз. Анан заманга ылайык, заманбап кылып, карнизге ылайык кылып тикенбиз. Андан кийин бул туштугум, бул биринчи иштеп чыккан туштук, өзүнчө тоону элестетип, булуттар, мөңгүлөр, бул көл, сары челекти элестеткендей болуп түшкөн акуу, кадимкидей эле мына жерде камыштар, бакаларды койгонбуз. Бул жерге элик балдары менен оттоп жаткандар коюлган. Ошол анан кийин ооба, биз бешикке көбүнчө бизге бешик дагы заказ көп келет. Анан бешикти дагы азыркы ушундай заманга ылайык кылып саймалап, анан андан кийин ушундай жемчуктар менен, ак таштар менен басып, кадимкидей тегип түшпөй турган кылып немеден кылып тиккенбиз. Базардан башкача кылып маңыздарын коебуз. Бул жакта дагы колору, бутолору дагы ушундай өзгөчөлөнгөнү. Бул жерде мунун ортосунда пахта коюлуп шырылат. Пахта коюлуп шырылат, анан кийин маңыздарынан өзгөчөлөнөт, жемчуктарынан өзгөчөлөнөт. Колору, бутору баардыгы ушундай тигилген, ошол таза чыттардан, балага зыян келбеш үчүн. Азыр базардан өзгөчөлөнтүп мен баркытка басым жасагам. Анда бул төшөктөрүм бар. Кадимкидей эле саймага сайылып баркыткачы. Анан маңыздарынан да бул да өзгөчөлөнөт, чыттарынан өзгөчөлөнөт. Себеби таза чыт коюлат бул жакачы. Анан
ушел, мунун да подушкалар менен, заман бап кылып, замокторду салып, ичине келтирипч, көрүнбөй турган кылып. Кыйналбайт бе ушол. Сайма менен болот. Андан кийин башка кое турган подушкаларыбыз бар. Муну дагы ушу кыздар жемчуктарын сайышат. Саймасаган балабыз бар биздин, сайып берет. Бул да баркытка болгон. Заказ, бул азыркы ушу тургандардын баардыгы заказ. Бир кыздын себеби. Мисалы, бул оймо, бул да баркыттан болгон. Ушу мындагы биз бул да базардан өзгөчөлүнө. Себеби мунун ичи бизге эки жолудан тигилет. Кыздар биринчи жөн басат, экинчи үстүнөн бул сарыны басат. Ошондо эки жолудан тигилип калган. Анан кийин оймолору дагы ар бир нерсеге жооп берилет. Анан биздики ушундай баягы лазер менен кесип, компьютер менен тигилген эмес, колдо тигилип атат. Ушунусу менен айырмаланат. Бул биздин ата бабалардан калып келген нерсе. Ушул оймо төшөп, бул мен апамдан көргөм ушул нерсени. Апамдан көргөм, бирок кичине заман бап кылып, маңыздарына, алдарына жаңы нерсе киргизгенбиз. Бизде айылдан көбүнчө мындай келиндерге кемсел деп тигилет. Аялдар, чоң аялдар деле берет, эркек балдар берет. Себеби бунун ичине пахта коюлуп, ватин коюлуп шырылган. Кадимкидей жылуу да. Анан жууса да эч нерсе болбойт. Кадимкидей эле мурунку өзүнүн орнаменттер салынган, өзүнүн эмелер салынган илгерки эмелер кайталаганбыз. Буну бул аялдардын жеңил курткасы. Бул тигишине бизде карайт, шырыгына карашат. Андан кийин балдарды деле кур койбой, балдарга дагы мындай кыздарга мындай курткаларды тиккенбиз. Бул дагы ошол ичине ушундай ошого окшоп эле пахта коюлуп шырылып жагымдуу болот балдаргачы. Ооба, андан кийин жаш бөбөктөргө биздин апаларыбыз кадимкидей эле балдарга ушундай колдонуп келген көкүрөк баягындай өпкө канцер деп коет, көкүрөгүн тоза турган ушундай ал дагы жагымдуу актадан. Көбүнчө биз мына ватинди Бишкектен алдырабыз. Бул эркек балдарга, кишилерге жасалган курткалар. Бул да ушундай лиондон, ичи таза эмелерден коюп тигип атабыз. Бул да ушу бизге келген заказдар. Андан кийин өзүбүзчө ойлонуп баягы аялдар кийинге жакынбыз го, кечки ресторандарга кие турган таза таштарды коюп кемселдерди да тиктик. Ооба, мен жалгыз эле мен эмес, менин кыздарымдын бул жерде эмеси салымы көп. Биздин кыздарыбыз баардыгы таланттуу кыздар, ойлоп табышат, айтышат өздөрүнүн ойлорун, мындай кылбайлыбы, андай кылбайлыбы деп. Ошол бизде ушундай иштер болуп атат. Биздин айылдан чыккан келиндер. Чакан ишканада 10 чебер айым иштейт. Бири оймо оюп, сайма сайса, дагы бири курак курап, төшөк каптап иштегендерине жараша айлык акыларын кечиктирбей алып турушат. Чеберкананын эң аксакалуу уузу Ташкан апа. Жаштайынан эмгеге көнгөн үчүн бош отургусу келбей, билгендерин өзүнөн кийинкилерге үйрөтүүдө. 60 жаштагы байбиче чеберканадан чыккан ар бир төшөктү кабып, колдон өткөрөт. Апам чебер болчу. Ошо үйрөнүп, анан эми бекер отурганга болбой. Нар жагында болсо эми баарыбир бекер отургум келбейт да. Эми пенсионермин, пенсионер болсом деле ашыкча болбойт да. Өзү иш кылбасам тура албайм. Мынан ушу кыздардын себебине бияк эме кылат, тигишет, анан заказ алып келишет, каптап берем ушу.
тоғыздан онға чейін жиналады. Мұнаке, емі күнде бірінші бастағанда 30-дан басталды ле, осыдан алды 100-ге чейін шығып атады. Бүдіні бағу мұқты Гиреше Бұлағы. Мамат Мұса Оңқолов бүдіні бағуыны өткен жылдың жазында баштаған. 200 бүдінінің балапанынан баштаған ішін мінге чейін жеткіріп, бизнесін алдағанша жол қосалды. Жем сұлысын әлі уағында беріп тұрса, бүдіні бағу көй өмгекті жана уара кершілікті талап қылғай. Бүдіні бағыш бойынша ба интернетте отырып, қарап қалсам пайдасы көп екен. Анам анау қашқарыстақта бір өзбек жігіт кіші бар еді. Ошо менен кездесіп қалып сөйлесіп көрсем, алда көп нәрсені айтты да. Ошодан кейін анам мынауларды жасап, алдын бір 200 балапанын алып келтіріп, анан чоңайттым. Абдан тез чоңайды деген. Өлімі аз болады деген. Көп түйшікті талап қылмайды деген да. Жем чөйін беріп, сусын беріп, алдын тазалап, температурасын жақсы помещениеде қарап қойсалы, өсе береді екен, чоңая береді екен. 45 күн дегенде тұқымға кірісті бастайды екен. Тұқымдан балапан болып шыққаннан 45 күн өткеннен кейін, 45 күн өткеннен кейін 70 күнге шейін барлығы толық тұқымға кіреді екен. Анан егер жақсы қарай тұрған болса, бір бөдені бір сезонда 250-ден 300-ге шейін жұмыртқа береді екен. Жұмыртқасы өте пайдалы екен. Айрықша жас балдарға, ұлғайған адамдарға деле, бұл иммунитетті көтереді екен. Витаминдің толығын тұқой витаминдер састанды болады екен да. Енді тоқтыр деле бағылады, бірақ тоқа қарағанда бұлардың састанында витаминдер дөп болады екен да. Сон үшін шыны бағып, Қылтырқы жылы 500-ден аштылы. Қазір сатылып, сойылып, анан 350-де қалды азыр. Ең мұна бұйылқы жылы құда қаласа, шо күзге чейін мінде шо тұтқа кіргізіп тұр, анан бағайын деген үмітім бар. Анаға чейін дағыттығы жақыл-жақтан заказ болып кен, етіне, тұқымына, жұмыртқасына. Аларды беріп, анан дейінкі қышқа құда қаласа бір мінге жақынды Помещение нарастап тұрып, қарамайын деп тұрам. Да қараса. Енді бұл үші бір жерде тұрап. Ертеменен жетлерден өткеннен кейін бір сұйрап жем берем. Қазір бір күнде 4 жылы жем берем. Жемді мынау кеңестегі тоқ фабрикасына алып келем. Анткені ал жерде бардық үші составында кейініне керек болса бардығы бар. Дайар жем алып келіп беремін. Бір қауы 40 килограмдан екен, осыдан қаптап алып келіп тұрамын да. Бастайын сол жерде болады. Мынау жерден жем жейді. Бұл жерде туған жұмыртқалары бері тоғылуын келіп шыға береді. Андан кейін бұл жерде осы астына қықтарын шығарауыздағы тазалап қайра салып қояуыз. Жұмасына 2 жолы таза тұрады да. Анан помешене жүлі болса, таза болса, жемі суысы болса, бұлар Өл бей чоңай өреді екен. Менде 3 түрді сорты бар. Мұна ол ақтары бір өзінші, мұна ондай қара ынтылдары өзінші, анан бір қызғылдынтары бар. 3 түрді. Шо өзінің пародосына жараша бөліп қойған. Бір ярыста 20. 20-ның әр бір 4 ұрғатшысына бірден қороз қойлады екен. Ошында тегіз болады екен де, туғанына дағы, башқасына дағы. Ошында Бір клеткада 20, 4 ұрғасына бірден еркек қойылған. Мұна жерде бүт бәрі ұшындай қойылғандар, абыл жақтағысын еркектері жана ет бағытында, бұларды семірге тұрып, бұлар сойылады. Заказ бойынша беріледі, үйде сойылады, балдарға беріледі, өзі шейін шол. Бұлар негізінен инкубаторда шығарылады. Жұмыртқаларын жақшына сорттып, таңдап тұрып, Анан кейін инкубаторға қойылып, 18 күнде шығап, анан бұл үші кішінекейлі болып шығап, бірақ айуай тез жетіледі екен. Бір айда қанымызды чоңайып қалады.
45 күн болғанда уже алды туй баштайды. Жұмыртқа бере баштайды да. Ана берке тоқтың чөжілері, индуктар, балар өлімге орақ болады қой, бұндан де болбай деген. Бұлар шу температурасы мүлі жем беріп тұрса, қадымгідей чоңай орады деген. Сыдамды болады деген да. Бөдөнөлөр күнүгө жумурткалайт, күнүнө эрте менен жумурткаларын ушинтип, чогултуп жыйнап алат. Аларды да соодалап, үй бүлө күнүмдүк тиричиликке жумшайт. Ушу жем суусун берип, температураны помещенияда кармап турса эле, баардыгы боло берет. Эрте менен келгенде эле баары жайнап калат, жыйнап коем, уулум алып кетет, же болбосо кошуналар алып кетет. Ушу тынымсыз жыйналат да. Мен бул жерде тукумдар ушу мына сетка тиги жактан уклон менен коюлган. Туйт бул жакта болгон чекеге чыгып келе берет. Жыйнаганда удобно, анан таза турат да, сынбайт. Жыйналгандарын топтоп алып коебуз, болду. Күндө бир убакытта, бир мезгилде жыйналат да булар. Бир күндө бир деле туйт. Бирок кээде бирөөлөрү эки күндө үчөөнү туй койгон убактар да болот да. Эми ошо айрыкча жемден көп нерсе таасир этет экен. Жем өзүнүкү боло турган болсо тез көп туйт. Анан дагы бир айта турган нерсе, жем түгөнүп калып бир жолу чүгөрүнүн жана натанын шактарын берип койсом туубай токтоп калды да. Буга сөзсүз өзүнүн жемин бериш керек экен. Ошондо анан үзбөй тууп турат экен да. Эми жумурткаларын былтыркы жылдары 10 сомдон болуп аткан экен. Эми биз бул жерден 5 сомдон эле берип атабыз. Кошунулар алып атат, магазиндерге барып тапшырып коюп атат 5 сомдон. Алар кандай сатат билбейбиз, эми биз 5 сомдон берип атабыз ушул. Мамат Муса Ункулов негизи канаттууларга кызыгат экен. Үйүндө бөдөнөдөн башка тооктордун да өзгөчө породаларын багат. Эт багытындагы тооктор үй ээсине жакшы пайда бере баштады. Өзгөчө тоокторду ал жумурткасынан бастырып көбөйтүп алган. Бул тооктордун арасынан мына жерде азыр брама породасы менен мына бул жанагы бройлер КОП 500 деген актар. Булар Бишкектен келген. Баары сатылып, этке кетип, бүтүп эми өзү жегидей гана калды да. А мынау брамаларды жумурткасын 100 сомдон сатып алып туруп, чыгарып, таза кандуу, аралашпаган чыгарып, эми көбөйтөлү деп даярдап атабыз. Тоо калса бир 50-100 жеткирип багайын деген оюм бар. Анткени базарларда мынау короздору бир жылдык болгондо 2000 сатылат экен. Маклары 1000 сомдон сатылат экен 1,5 чейин. Ошого таза канды кылып туруп алып келгенин да, эми ошодон кудай калса көбөйтөбүз. Жумурткасынан эле чыгарылды. Жумурткадан чыгарылды да ал. Муну алганда дагы атайын барып көрүп, ушу өздөрү тууган жумурткасын аралаштырбай анан алып келдим да. Эми бөлүп туруп өзүнүн мына кызылы, боозу, карасы, агы түрдүүлүгү бар да, өз өзүнө коюп туруп анан кийин жумурткасын анан чыгарайын деген оюм бар. Кадимки эле тоокторго басып чыгарттыңыздар. Ооба, анан булар негизинен өзү брама деп булардын родинасы Индияда болот экен. Анан Россияда көп бул Брахмапутра деген дарыянын жээгинде өсөт экен да. Аны алып келип мына Россияда өстүрүп, Казакстанда өстүрүп, анан бизге тарап келатат да. Эми кудай калса мына Ошто дагы көбөйүп кетип атат. Айрыкча мына өзбек туугандар абдан көбөйтү да. Биз да көбөйтөбүз Кудай кааласа. Социалдык имараттардан айылда бир орто мектеп, балдар бакчасы жана эмкана бар. Орто мектептеги 348 окуучуга 31 мугалим билим тарбия берет. Ал эми балдар бакчасында 150 бала тарбияланып, билим берүү белгиленген планда аткарылып, келечек муундун татыктуу тарбия алуусу үчүн керектүү иш пландар каралган. Арманга көктөгөн коңгуроо. Айылдык эмкана менен китепкана бир имаратта. Өткөн жылы алар турган имарат айыл өкмөттүн колдоосу менен капиталдык оңдоодон өткөрүлдү. Иштегенге ылайыктуу шарттар жаратылды.
Ал эми бул айылдын китепканасы. 1984 жылдары уюштурулган китепкана азыркы күнгө чейин маалыматтык борбор катары 30 жылдан ашуун элдин кызматында. 20 жылдан бери китепканада кызмат кылып келе жаткан Кимсан Бапиева жаштарды айылдын китеп окууга тартып, китеп фондун жаңы басылмалары менен толтуруунун аракетинде. Бул китепкана өзү маалымат борбору деп эсептелет эмеспи? Мен ушул китепканада бир 20 жылдан бери эмгектенип жатам. Азыркы күндө менин китепканамда 6740 китебим бар. Орус тилиндеги, кыргыз тилиндеги жана башка тилиндеги китептер менен ошол окурмандарды пайдаланып келатабыз. Мурдагыдай азыр мамлекет китепканаларды китеп менен камсыз кылбай калган. Биздин азыркы эле мезгилдеги эң эле жакын жардамчыбыз айыл өкмөттөрү болуп турат. Биз айыл өкмөттөргө ошо окурмандардын суроо талаптары боюнча кайрылууларды жасап, билдирүүлөрдү берип, ошо айыл өкмөттөн акчаларды бөлдүрүп, китептерди алып турабыз. Быйыл өзүңөр билесиңер, мына маданият, ыйман, адеп жана маданият жылына карата окурмандардын талаптары боюнча билдирүүлөрдү жаздым эле 19000 сомдук китептерди алып берди. Мына өзүңөр көрүп турасыңар, мына маалымат берүүчү фондко мен ар бир китеп райондон китеп келеби, мисалы биз көбүнчө эле Сорус фонду тарабынан китептерди алып турабыз. Ар бир жаңы китеп келгенде эле жаңы мындай кылып туруп жаңы китептердин көргөзмөсүн чыгарамын дагы окуучуларга, окурмандарга биз баяндамаларды берип турабыз. Мына быйыл ошол айыл өкмөт тарабынан берилген китептер мына акын жазуучулардын 10 томдуктары берилди. Чыңгыз Айтматовдун бүт чыгармалары келген 8 томдуктарын алдым. Андан тышкары Зуура Сооронбаеванын китептерин окурмандар маябай сурайт эле анын 7 томдуктарын алдым. Азыр могул жерде 3 эле турат, калгандары колдонуп атышат. Анан Жолоо Мамытовдун китептерин айрыкча эле биз кыргыз акын жазуучуларынын китептерине көп окуучулар басым жасайт. Анткени мектеп жаныбызда турат, анткени мына балдар бакчасы жаныбызда турат. Ушул балдар үчүн жазылган чыгармаларды, жомоктор, көкөлөп чыккан жомоктор, жөө жомоктор деп кыргыз элинин эпикалык чыгармаларына болгон китептерди балдар көбүрөөк сурашат. Мен ошол боюнча билдирүүлөр жазып, быйыл 54 даана ошо 19000 сомдук китептерди алууга жетиштим. Эми китепканага дагы тартуунун өзүнүн жолдору бар да. Мен мисалы окурмандарым мектеп жанымда болгон үчүн ошо окурмандарым аябай көп десем жаңылышпайм. Мектеп мугалимдери өздөрү тынбай келип кайрылып турушат, китептерди алып турушат. Мына бала бакчадагы тарбиячылар көп келип алып турушат китептерди. Андан сырткары менин пенсионерлер окурмандарым бар. 80 жашка жетип калса дагы, мисалы Муратов Козубай деген абабыз окуйт, Максутова Кимсан эже деген окуйт, Орозбаева Калыс деген эже окуйт, Курубиева Жооркан деген эжекелерибиз окуйт. Ошол эжекелерибиз менин пенсионер окурмандарым. Студенттерим бар, жаштар бар бул жерде. Анан баягы иш чараларды өткөзүп эл менен баарлашсаң, китепканага тартсаң, китепканага келип окушат. Анткени мисалы азыр техниканын заманы болгону менен интернеттен берилет, кыска берилет. А китепте акыл кенчи китепте эсептелет эмеспи? Китептен көп таалим тарбияны алышат. Эми Кудайга шүгүр эле иштеп атам, эл менен иштеп атам. Эми жалгыз китепкана болгон үчүн мен айылдарга чыгабыз, айылдарда иш чараларды өткөзөбүз. Башка жактагы мектептеги мугалимдер сурайт, мен аларга китептерди алып барып берем. Үйлөрүнө алып кетишет. Ооба, мен өзүм дагы суранса өзүм алып барып берем. Мисалы үйдө мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар, алар дагы сурана турган болсо, мен өзүм барып бир жумада китептерин алмаштырып апарып окутуп турамын. Ал эми айылдын инфратүзүмү мурунку убактарга салыштырмалуу бир топ жакшырганы байкалат. Борбордук көчөгө асфальт басылып, ички жолдор тегизделип, жаңы конуштардын жолдоруна шагыл төгүлгөн. Эми таза суу чыгарылып, газдаштыруу аракеттери башталганы турат. Көчөбүз асфальтталды. 550 метр жерге асфальт, жаңы асфальт төшөлдү. Андан тышкары Запныйдан Кыргызстан айылына жаңы жол ачтык. Окуучуларга жана элдерге ушул каттамы ушул тетир болуп калган үчүн Кыргызстан айылын окуучулары ушул Запныйга кыска жол ачып, шагыл төшөлүп, азыркы убакта ошол жолду пайдаланууга берилгенбиз. Биз жылына ар бир айылга биз өзүбүздүн бюджет кичине болгондугунан байланыштуу биз 2,5 миллионго чейин бөлөбүз. Анын ичинде биз жолдун, ички жолдорун, сууларын, суу түтүктөрүн, көчө жарыктандырууларын полностью ошолорун карап,
и газ азыр мына бүгүнкү күндө азыр элдерге көрүптөстөр газ азыр өтө жакшы болуп турат. Азыр газ да ошолорду проектлерин азыр бүгүнкү күндө сунуштап, азыр проектлерин бүгүнкү күндө сызылып азыр даяр болуп турат. Кудайым буйруса ошолорду дагы ишке ашырабыз деген үмүттөбүз. Айылдын жарымы бүгүнкү күндө таза суу менен камсыз болгон. Анан кийин жарымынан көп таза суу менен камсыз болгон, бүгүнкү күндө аз эле калган. Анан кудайым буйруса мына 2019-дун ушул сентябрына чейин бүтөбүз деген үмүттөмүн. Жаштардын эс алуусу үчүн да айылда шарттар бар. Түрдүү спорттук мелдештер маал-маал менен уюштурулат. Алардын бири улак тартмай. Ар бейшемби айыл жаштары чогулуп, айыл четиндеги бош талаада улак чабышат. Кыргызстан айылынын жаштары ушундай улак кыргызын улуттук оюнун ойноп, ар 4-үнчү күнү ушул Кыргызстандын айылында биз улак өткөрөбүз. Сорунда ар кандай коюлат акчалай сыйлыктар, койлор, ошо ар кандай нерселер коюлат. Бүгүнкү улак жакшы, жаштары бар элдер келген, көрчүлөр көп, жакшы чабытат бар жогу. Жаштардын ар кандай коомдогу терс көрүнүштөргө аралашып кетүүсүнүн алдын алып, спорттук иш-чаралар, оюндар байма-бай өткөрүлүп турат. Алардын демөөрчүлөрү айылдагы ишкерлер жана айылдык кеңештин депутаттары. Биздин Кыргызстан айылында жыл сайын мындай футбол боюнча турнир өтөт. Жана өзүңүздөр көрдүңүздөр биздин полябызды. Ошо жерде балдарыбыз футбол ойношот. Анан 2016 жылы биздин Кыргызстан айылынын жаш футболчулары шаарда кичи футбол боюнча биринчи орунду ээлешти. Анан дагы азыр өзүңүздөр билесиңер, көпчүлүк жаштардын баары Россияда жүрөт. Анан көпчүлүк көбүнчө бул жерде студенттер бош убактарын бекер бөлбөйүндө ушул жерде спорт менен машыгышат. Жакшы чемпион балдарыбыз бар спорттун түрлөрү боюнча. Мисалы айтып кетсек, борьбадан, кикбокс боюнча биз жаштар өсүп атат азыр. Айылда баатыр энелер, социалдык колдоого муктаж үй бүлөлөр жана жарандар бар. Аларга айыл өкмөт тарабынан жардамдар берилип турат. Кайсы аймакта эмнелер жайгашкандыгы социалдык картада да даана көрүнүп турат. Мына социалдык картанын негизги белгилери бизде кандай Кыргызстан айылында ушул ар бир айылдарда ар бир точкалары мына бизде ар бир мына картабызда белгиленген. Бул картаны биз элдерге, биздин элдерге пайдаланганга беребиз, көрсөтөбүз ар дайым. Бул жерде кайсы соц объект бар, мектеп барбы, фап барбы, же болбосо китепкана, балдар бакчасы, мектеп, ушул жерде баардык ар бир соц объектилер ушул жерде камтылган. Андан сырткары кайсы айылда канча баатыр энебиз бар, кайсы айылда мына мисалы үчүн биздин мына Кыргызстан айылыбызда согуштун ардагери мына биздин Озгур айылыбызда бар. Ар бирин биз мындай белгилер менен белгилеп кеткенбиз. Түндө түш көрдүм апам жанында, ысык нан сунат менин колума. Айылым нече өзгөргөн эмес. Мына ушинтип Кыргызстан айылынын элинин жашоо турмушу өзүнүгунда уланууда. Биз дагы да болсо айыл элинин жашоо турмушун, күнүмдүк тиричиликтерин чагылдырып, элге көрсөтүүнү уланта бермекчибиз. Эгер сиз дагы өзүңүздүн айылыңызды биздин Ош ТВ телеканалы аркылуу көргүңүз келсе, төмөндөгү телефондорго чалып кайрылсаңыздар болот. Балким кийинки көрсөтүүдө биз сиздин айылыңызга барып калабыз.